Түнү эшигиңдин алдына жаш баланы таштап кетсе, ит тиштеп кетиптир дейт коям. Жаткан жери жайлуу болсун байкуш. Анда милициялар эчтеке жок. Милиция деген алымдын баласы да, түшүндүрүп айттым. Элдин баарын төрөт үйүндө төрөтүп туруп, өзү үйдө төрөп салганын айтам. Ой, эми балам ошондой болду, мен эмне кыла калайын? Балдарды көрөсүңбү? Ооба. Эми эч ким жок да, көрө ал. Улукбек. Урматтуу достор, силер көрүп жаткан сүйүктүү «Чочун киши» сериалынын уландысын күтпөй көрөм десеңиздер же болбосо ушул сыяктуу кыргыз тасмаларын эксклюзивдүү көрөм десеңиздер, «Этномедиа» тиркемесин жүктөп алып, ушул жактан көрсөңүздөр болот. Сатып алуу жана катталуу өтө оңой. Суроолоруңуздар болсо, төмөнкү номерлерге байланышсаңыздар болот.